بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهدى، أما بعد، الحديث الثالث عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. أبو هريرة رضي الله عنه دان روايات چندغنده اللهتن إلجسي صلى الله عليه وسلم айтты: كمندن يتيات بولغلا، كمندن ساقتانغلا. Анткени күмөн сөздөрдүн эң жалганрагы. Бул орундагы күмөндүн максат жаман күмөн кылуу жана жаман ойдо болуу. Түшүндүрмө? Шариат мусулмандарды өз ара ортосунда өз ара ынтымакты оңдоого жана бир тууган болуп чогуу болууга кызыктырды. Душманчылыкка, өз ара бөлүнүүгө, өз ара жек көрүүгө чакырууга тыюу салды. Мына ушул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жек көрүүгө, душмандашууга, өз ара бөлүнүүгө алып келүүчү нерседен этият болууга чакырды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам мусулмандар тууралуу жаман күмөнгө баруудан эскертүү менен кайтарды. Ар кандай ырасталбаган, тастыкталбаган күмөндүү сөздөр тууралуу хадисте айтылды. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам күмөн сөздөрүнүн эң жалганы деп айтты. Көбүнчө сөздөгү жалганчылык бул күмөндүү сөздөрдө болот. Жана хадистин уландысында айтылган ва кала ва ла тажассасу. Жана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: бири-бириңерди аңдып тынчылык кылбагыла. Ва тажассус бул бирөөнүн жамандыгын же ауратын аңдуу дегени. Вала тахассасу бири бириңердин сырларын сурамжылап изилдебегиле. Силерден кайып болгон нерселерди талап кылбагыла. Аллахтын бир тууган пенделери болгула. Вала яхтубур ражул ала хитбати ахи хатта янкиха ау ятрука. Бир киши бир бурадары үйлөнүү максатта бирөөнүн колун сурап турса, ага жуучу болуп турса, анын үстүнө жуучулук кылбасын, ал никеленет же ага жуучу болууну таштаганга чейин. Бирөөнүн жуучулугу үстүнө жуучулук кылуудан шарият кайтарат. Мисалы, бир мусулман бир аялга жуучулукка баруусу белгилүү болуп билинип турса же анын колун сурап турса, жуучулук кылып турган болсо, башка мусулман ага жуучулукка ал аялдын колун суроого, жуучулукка барууга аракет кылбасын. Биринчи жуучулукка барган киши үйлөнөт же жуучулугун таштаганга чейин, андан ажыраганга чейин. Анткени биринчи жуучулукка колун сурап барган киши акылуу. Валлаху аалам. Ва саллаллаху аля Мухаммадин ва алихи ва сахбихи ва саллям.